Өзгөчө кырдаалдар министрлигинде иштеген 10%-дан ашык кызматкерлер адистиги боюнча аттестациядан өткөн жок. Бул багытта министрлик жыл башынан бери аткарылган иштер тууралуу маалымат жыйында билдирди. Анын айтымында аттестациянын максаты кызматкерлердин санын кыскартуу эмес, алардын дене тарбиясын жана жөндөмдүүлүгүн текшерүү болгон. Кызматкерлер үчүн даярдыктар көрүлүп, теориялык жана практикалык сынактарды да тапшырышты. Жыйынтыгында кызматкерлердин 10% аттестациядан өтө алган жок, деди министр. Кадрдык маселени тактап алган соң буга чейин жалаң бюджетти караган ишкана быйыл эл аралык уюмдар менен иштешип, тармагын техникалык жактан бекемдегенге жетишти. Учурда министрликте техникалык жактан аксоолор бар. Өрттү өчүрүү жана куткаруу тармагында техникалар эскилиги жетип, жаңылганууга муктаж болуп турат. Азыркы тапта өлкө боюнча 90 өрттү өчүрүү ишканасы болсо, дагы кошумча Бишкек, Ош, Жалал-Абад жана Ысык Көл облустарында бөлүмдөр ачылганы жатат. Быйыл министрликтин түзүлгөндүгүнө 30 жыл болот. Ага карата дагы бир катар кошумча техникалар алынат. Россия менен грантовый келишимде түзүп 20 миллион долларлык техникалык потенциалды көтөрүү боюнча биз ошондой келишимди түздүк. Буга жараша 100-дөн ашык пожарная техника, 2 учак, пожарно-спасательная техника жана кошумча дагы бир нече оборудование. Бул толугу менен грантовый акча